кочкорлор башталат. Экинчи кочкорлордун салмагы жана бою өлчөнүп башталат, достор. Лайкты басып турабыз. Болушунча 130 килограммдан сиздердин канча лайк бассаңыздар, бизге ошончолук пайда жана бизди ошончо адам көрө алат десек дагы жаңылышпайбыз. Экинчи кочкор 111,5 килограмм. 111,5 чыкты, достор, экинчи кочкорлор. Экинчи кочкор 111,5 килограмм. Айдулат Ишенбай. Боюн бийиктигин көрөбүз. 96, айба. 96. Ой, 96. Боюн бийиктиги 96. Каракол шаары, Абдырасулов Ахметжандыкы, Криша дейт кочкор. Абдырасулов Ахметжан, жазыңар, достор, 143 килограмм жарым. 143,5 143,5 килограмм. килограмм. Эки тиш. Гриша. Эки тиш кочкор, Каракол шаары, Абдырасулов Ахметжан. Негизи Боюн бийиктигин көрөбүз. Көрөрмандар анча мынча салмак таң калтыра турган болсо, кол чаап коштоп турла, бул дагы эмгек баккандыкы. 93. Салмак 93. Боюн бийиктиги. Бой 93, кечиресиз. Боюн бийиктиги. Бой 93. Эки тиш Арафа деген кочкор 113, 114 килограмм туура. Жок, 110 дейди. Hayır. Бул да доллардын бир баасы. 92. 92. Боюн бийиктиги 92 чыкты. Айылынан Марли Сулу Кубанычбектин кочкору 120 килограмм туура. 120 килограмм чыкты, достор. Коштоп турсаңар, баккандардын да көңүлү көтөрүлөт. Экстерьерин дагы көрөбүз, достор. Мынаны караңыздар, экстерьери дагы жакшы экен. Жиликтери, аркаңкы аркасынын кеңдиги дагы, мынаны караңыздар. Акта өзүңүз карап айтыңыздар. Чатка аягынын кеңири дагы Бой 92. жакшы. Боюн бийиктиги 92. Тогуз булак айылынан Статус 117,5 килограмм. Алиев Нургазы. Тогуз булак айылы. Бой. Бой 91. Боюн бийиктиги 91 чыкты. Айылынан Тилек Тыналиев агабыздын Сапат деген кочкору 132,5 килограмм. Туугандар, кол чаап койгула. Тилек Тыналиев абаздын короосунан Сапат деген кочкор, эки тиш. Кечээ дагы барып, короосуна барып тартканбыз. Сапат жакшы козуларды берди, Куйрук кол жагын чаап дагы караңыздар, куйруктары дагы өтө сонун. Эки тишти жакшы кармады. Ой. Такыр тишебей койду дегендей эле бакта. 98. Ой, 98. Боюн бийиктиги 98 чыкты. Жакшы, жакшы. Оң айылынан Шыгаев Уландын Аккеме аттуу кочкору колунда. Шыгаев Уландын 134 килограмм. 134 килограмм чыкты, достор. Кайсыл болосуз? Сапат убагында эки тишинде даярдык көрүп турган кезде 152 килограмм чыккан. Эми азыр жайытта жүрүп эле билесиздер. Боюн бийиктиги 97, а? Боюн Бой бийиктиги 97. 97. Шыгаев Улан. Касымбаев Ардактын кочкору Вазир аттуу кочкору 120,5 килограмм. Касымбаев Ардак Вазир. Вот, вот. 5. Бой 95. Боюн бийиктиги 95 чыкты. Алымов Арстандын кочкору Сарыжаз деген кочкор 119,5 килограмм. 119,5. Боюн бийиктигин көрөбүз. Алымов. Алымов. Арстан. 94. Арстандын кочкору. Бой 94. Бою бийиктиги 94 чыкты. Бой 94. Ал экинчисин тартпай эле койгула. Экинчисин тартпай эле койгула, салмак чыккан жок. Салмак жет. 111, 11 килограмм, 111. Бою. 80, 88, бой 88. Боюн бийиктиги 88 чыкты. Адишев Адылбек. Аватар. Аватар аттуу кочкор экен, достор. Саруу айылынан. Адылбек, Адышев Адылбек. Адылбек. Аватар. Аватардын салмагы 131,5. Кеттик. 131,5 чыкты. Адышев Адылбек Саруу айылынан келиптир. Аватар аттуу кочкор. Дагы бир адам кызмат кылбайсызбы? Тезирээк, тезирээк. Бой 97. Боюн бийиктиги 97 чыкты. Кайда кетти? Эрик Гектар аттуу кочкору, линия Титаника дейт. 123 килограмм. Кетти. Хусейнов Эрик. Бой 93. Боюн бийиктиги 93 чыкты. Салмагы келбей калса, чыкпай калат да. Каракол Акынбаев Адилет, эки тиш, Бамбук аттуу кочкор, 133. Мына келгенде эле таразага тартканда эле 133 экен, азыр деле 133. Капельница беришкен го. Акынбаев Адилет. Акынбаев Адилет. 95. Боюн бийиктиги 95 чыкты. 95. 95. А, бул да кооз тиш болчу. Боюн өлчөп коелу дейт. Доллардын баласы тишин бузуп коюптур дейт. Анан эки тишке катыштырыптыр. Канча болду? 93 болду. Турдугалиев Исламдын Альфа аттуу кочкору, 125. 125, Турдугалиев Ислам. Достор, ушул кочкордун Лайластын баласы дейт, туугандар, Лайластын баласы. Жиликтери да өтө жакшы. Лайласты билесиңер, Казакка, Аксу районунан Нурлан Куйругуна караңыздар. Асанбаев атынан кеткен. Бою. Бою 97. Боюн бийиктиги 97 чыкты. Бой 97. Келиңиз, актор. Ажиев Адилет. Биринчи орун Тыналиев Тилек агабызга 90 сантиметр боюнун бийиктиги боюнча утуп алыптыр, туугандар. Биринчи орун. Биринчи орун. Кайтадан эле ушул кочкорго салмак боюнча 132 килограмм менен Тыналиев Тилек агабыздыкы жалпы жамааттын да байгеси экен. Мына акчалай сыйлыгы да бар. Туугандар, калыстар, ар бир райондун мүчөлөрү, биякта баардыгы тең калыс болуп атат. Бияк канча деген калыс отурат. Ошон үчүн эч кандай сөз болбосун. Туугандар, макулбу? Бул жалпы көлдүн байгелери. Диплом, үчүнчү орун, оор салмак, Акынбаев Адилет, 133 килограмм. Экинчи орунга Шыгаев Улан, 134 килограмм. Оор салмак боюнча. Шыгаев Улан. Буякта эмне деген калыстар отурат, караңыздарчы. 9 киши иштеп атат ушул коюлган салмактар боюнча. Шыгаев Улан агабыздын экинчи орун менен байгесин бересиң, Кутман. Биринчи орун, оор салмак, Абдырасулов Ахмеш, 143,5 килограмм. Абдырасулов Ахмеш. Келиңиздер, 143,5 килограмм. Шыгай Фулан агабыз, кайтадан эле жалпы жааматтын акчалай сыйлыгына чакырабыз. Ыраазычылык баракчабыз 97 сантиметр менен сизге төртүнчү орун бар экен боюн бийиктиги боюнча. Мына акчалай сыйлык. Жалпы көл эли койгон жааматтын байгесинен мына акчалай сыйлык. Кут болсун. Рахмат. Ушуну менен биринчи бөлүгүбүздү.